саламатсыңарбы балдар құтманду күнүңөр менен силер менен қайрадан экран аркылуу көршіп жатқаныма абдан қуанычтамын. мекен таануу сабағына керекті оқу куралдарыңарды даярдаған болсоңор ыңғайлы отырып, сабаққа көңіл бургула Бүгін сабақта адамдын дем алуу қанайлану, нерв системалары жөнінде билесиңер алардын түзүлүшүн өзгөчөлүктөрүн талдап жыйынтык чыгарасыңар өзүңөрдүн ден соолугуңарга кам көрүү зарыл экенин далилдеп айтып бере аласыңар сабак балдар биз мурунку сабакта адамдын организми таяныч кыймыл тамак сиңирүү дем алуу кан айлануу нерв бөліп шығару системаларынан тұрарын айтқанбыз. ошондой эле таяныч кыймыл жана тамақ сиңирүү системасына керерін, алардың атқарған қызматы кызматы сүйлі сүйлөгөнбүз азыр биз демалу системасы жөнүндө сөз қылауыз. балдар демалу системасы системасы эмнелерден тураарын билесиңерби Гелгілі, анда дем системасы эмнелерден тұрарын қарап көрөлү кеңил жер андан кийин кекиртек анан трахея андан кийин бронхалар анан өпкө кайталайбыз кеңил жер кекиртек трахея бронхалар өпкө демек Гекертек, جетрахея, қошылушу, онқалар, Biz, тек, адамдың демалу системасы кеңил гекертек, демалу дем же трахея кекиртек менен өпкөнүн кошулушу бронхалар өпкөдөн турат экен биз дем системасы кайсы бөлүктөрдөн турарын билип алдык кычкылтек адамдын өмүрү үчүн эң керек элемент адам тамак ичпей бир нече күн жашай алат ал эми кычкылтексиз бир нече минутага араң чыдайт адамдын ички органдары кычкылтек менен дем алуу органдары аркылуу камсыз болот балдар биз мурдубуз жана оозубуз менен демалғанда алганда аба кекиртекке кирип андан өпкөгө барат мурундан аба жылыйт нымдалып чаңдан тазаланат Андықтан мұрын менен дем аракет кылуу керек ал эми трахея 10-15 сантиметр келген түтүкчө аны теринин сыртынан кол менен сыйпалап сессе болот трахеянын учундагы эки түтүкчө бронха деп аталат бронханын эки түтүкчөсү өпкөнүн эки бөлүгүнө туташат эки түтүкчөнүн учунда альвиол деп аталған ауа көбүктөрү бар альвиолдун қауығы өті жұқа. ал арқылу қычқыл тек қанға өтіп денеге тарайт ошол кездеге органдар іштегенде қанда көмір қычқыл газы пайда болот Өпкі демалу органы ал организмде газдардың алмашуусун жөнгө салат анын натыйжасында организм текке такай алып уулуу көмүр кычкыл газын тазалайт адамдын ден соолугу туура демалуға алууга байланыштуу бир калыпта толы демалған дем алган туура көрүнүш ал үчүн таза абада көбүрөөк болуу керек өпкөгө да булчуңдар сыяктуу көнүгүүлөрдү жасоо керек дем алуу органдарынын башкы көрсөткүчү болуп дем алган кездеги өпкөдөгү кычкылтектин көлөмү эсептелет өпкө канчалык көлөмдүү болсо денеге кычкылтек ошончолук көп тарайт спортсмендердин өпкөлөрү көлөмдүү болот балдар биз адамдын дем алуу системасы жөнүндө билдик эми адамдын Қанайлану системасы менен таншалы. балдар біз бірінші Қанайлану системасы эмнелерден тұрарын билип алалы Қанайлану системасы жүрөк веналардан артериялардан тұрады. Қан – организмдегі эң маанилүү ткань Қанда клеткаларды іштеткен, глюкоза деген кант индесі бар Қан глюкоза менен кычкылтекти бүтүндөй организмге жеткирип тұрады. ал органдарға керекті заттарды жайылтып таштандылардан тазалайды. балдар бұл эмне Оба, бұл жүрек. Қан организмге қорқынышты микробдордун керіп кетшін сақтайды. ал инфекцияларға қаршы күрөшүп Жараланған қан тамырларды айыктырат кан тамырлары аркылуу кан тынбай жүрүп турат аны жүгүртүүгө мажбурлаган организмдин эң башкы булчуңу болгон бул жүрөк көрдүңөрбү балдар жүрөктүн кызматы қандай маанилүү балдар жүрөктүн кантип иштээрин билесиңерби биздин бі? жүрөк тынымсыз насос сыяктуу иштейт Жүрек жазылғанда ал жерде қан толот қысылғанда қан тамырларға тарайды. Жүректен қан тамырлар артерия аркылуу жүрөт ал тамырлар андан ішке тамырларға бөлініп, дененин булуң бурчтарына чейін жетет Қан капиллярлар аркылуу өтіп, жоон тамыр венаға келет ал аркылуу кайра жүрек көбарады. Жүрек екі бөліктен тұрады. Бір бөлігі бардык органдардан қанды кабыл алып аны өпкөгө алып барат бөлігі өпкеден өпкөдөн тек қосылған қанды кабыл алып аны бүткүл денеге таратат Қандың бул екі ағымы эч качан біріне бирине кошулбайт балдар силер билесиңерби жүрөктүн көпкө иштеши үчүн эмнелерди атқару керек Sözsüz anı çın doğu gerek. Dene gönü güyleri yürektün tez işteşine alıp gelet. Oşan tep al, özün özü çın gait. Yürektün bul çınların Kan da tez aylanıp kan tamırlardı tazalayt. Yürektün tuğra işteşine gerektiği şartlardan biri tınç uyku bol besep Baldar, биздин организмди эмне башкарат деп ойлойсуңар албетте нерв системасы башкарат биздин баардык кыймылдарыбыз аракетибиз ойлорубуз сезимдерибиз ички органдардын иштеши жана бүтүндөй организмдеги өзгөрүүлөр нерв системасына байланыштуу адамдарда борбордук жана периферийялик нерв системасы болып бөлүнөт борбордук нерв системасын баш мээси жана жүлүн түзөт жүлүн омурткалардын ичинен орун алган ал ички органдардын иштешин жөнгө салат мээ баш сөөгү менен жабылып турат ал бардық организмге көзөмөл жүргүзөт периферий нерв системасы мээ ме менен жүлүндөн сырткары жайгашкан ал борбордук нерв системасынын толқу бойдун органдары менен байланыштырган нервден турат нервдер бүткүл организмде орогон ичке жип Бізді құрчап түзүлгөн дүйнедегі бардық тұрған дүйнөдөгү біз, маалыматтар біз, сезгендері біз нервтер арқылу өтө начар электр сигналына айланып мээге беріледі нерв клеткаларынын көптөгөн бутактары өз ара биригип турат алар сигналдарды тез өткөрүүчү тармакты түзөт мээ дайыма иштеп турат ал токтобойт мээ биздин денебиздеги булчуңдарга жана органдарга секундасына миллиарддаган сигналдарды берет адам катуу чарчаганда башы ооруп тамакка табити бузулуп уйкусу качат ачуулуу боло баштайт ар бир адам мээсин сактоосу зарыл көп түрдүү иш аракеттен мээ чарчабайт мээни кантип чыңдаса болот мээни чыңдаса болот ал үчүн ага татаал иштерди тапшыруу оң кошуу көбөйтүү тапшырмаларын берип шахмат же шашки ойнотуу талапка ылайык мында көнүгүүлөрдөн адамга акыл кошулат адам жаңы кызыктуу нерселерди билип интеллектуалдуу оюндарды ойногондо мээге көнүгүүлөр жасалат демек мектепте окуу абдан пайдалуу анткени силер зээндүүсүңөр жана көптү билгиңер келет нерв системасы маал маалы менен эс мұқтаж нервтің ең эң мыкты эс тынч таза ауада жана қара жұмыс жасоо болып саналат Оройлық нерв системасына тескери таасирин тийгизет бири бириңерге сый мамиле жасагыла ар бириңердин ден соолугуңарга көз салғыла. балдар адат деген эмне ооба адат бұл адам қайра-қайра қайталай берген таасир ал бара бара керектөөгө айланып кетеді. Адаттың ден соолукка қандай бар деп ойлайсыңар? балдар адаттың ден соолукка түздөн түз тешесі болот адаттар пайдалу жана зыяндуу болады. Егер де сілер ертеменен дайыма дене тәрбиялық көнүгүүлөрдү жасасаңар ал адат қайланып, айланып силерге ырахат тартуулайт ден соолугуңар да чын болот балдар ал зиянду адаттар кайсылар адаттар адамга тоскоол болот Зиянду адаттарга телевизорду көп көрүү жолдошторуңардын сөзүн бөлүү тырмакты кемирүү сабакка кечигүү жана башкалар кирет зыяндуу адаттардын көбү коркунучтуу алар организмде акырындап талкалап адамга оору алып келет мындай адаттарга тамакты көп жегендик компьютердик оюндар тамеки тартуу спирттик ичимдиктерди ичүү бангизаттарды колдонуу кирет баардык пайдалуу жана зыяндуу адаттарды адам өзү иштеп чыгат пайдалуу адаттарга ар дайым қиыншылық менен жетет ал эми зыяндуу адаттарга бат эле көнүп кетет пайдалуу адаттар адамды жақшылыққа жеткеді. андыктан бала чактан баштап пайдалу адаттарға көңүл бұру зарыл балдар сабагыбызды жыйынтыктайлы бүгүн сабакта адамдын дем алуу кан нерв системалары жөнүндө билдиңер алардын түзүлүшүн өзгөчөлүктөрүн талдап жыйынтык чыгардыңар өзүңөрдүн ден соолугуңарга кам көрүү зарыл экенин далилдеп айтып бере алдыңар бизге бөлүнгөн убакыт да билинбей аягына келип жетти эмки сабакта кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болгула ар дайым ден соолугуңар үчүн кам көргүлө деп сабагымды аяктамакчымын